7 декабрдын таңында мектеп имаратынан чыккан өрт биринчи класстын окуучуларын өз партасына отуруп сабак окуусун чектеп койду. Окуу каналарындагы бардык буюм тайымдар, эмеректер күлгө айланган. Мугалимдер да окуу күнүн мектептеги өрттү өчүрүүдөн башташканын айтышууда. Шкаф, стол, стул барчок эле күйдү. Азыр 1-2 парта, анан 2 шкаф кичине иштеткенге болот, калган нерселер калган жок. Аларды азыр жазып тактап койдук. Бардыгы эл дагы келди, балдар дагы жардам берди, бирок сактап кала алган жок да. Эми өмүр адамдын өмүргө зыян келген жок. Ошого дагы сүйүнүп отурабыз. 8:26 минут арасында биздин ушул Баткен шаарында номер 26 чөлкө каршы куткаруу бөлүмүнүн өрт өчүрүү куткаруучулары ошол жерге чейин жеткен. Жеткен учурда ошол объект толугу менен өрт уже толугу менен күйө баштаган да. Бүгүнкү күндө биздин атайын ушу инспекторлор тарабынан материалдык чыгым эсептөө боюнча жана өрттүн эмнеден келип чыгуусу боюнча иликтөө иштери жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө өрт чыккан мектепте 1-чи, 5-чи, 9-чу, 11-чи класстын окуучулары кадимкидей шартта окуп жатышкан. Ал эми өрт чыккан имаратта 1-чи класстын А жана Б класстары окуп келишкен. 4 корпустан турган мектеп имараты 1980-чи жылы койчулар үчүн турак үй болуп курулган. Ансыз да окууга ылайыкташпаган билим уясында окуп келишкен окуучулардын шарты дагы да оорлошту. 4 окуу корпусунан турат. Ал мектепте 313 окуучу окуйт. Бүгүнкү күндө ал жерде 1-чи, 5-чи, 9-чу, 10-чу, 11-чи класстар реалдуу түрдө, салттуу түрдө окууну баштаган. Анан ал жалпы мектеп боюнча 10 класс канасы бар. Эгерде бардык реалдуу түрдө ачылса, калган 3 корпуста окуучулар 2 нөмөттө окуганга мүмкүнчүлүк бар. Алдын ала маалымат боюнча өрт имараттын чатырынан чыккан. Анын себеби катары электр энергиясы жана көмүр жагылуучу буржуйка меши айтылууда. Ал эми электр адиси мектептин жылытуу тутумуна электр энергиясы кошулбагандыктан зымдарга эч кандай күч келген эмес дейт. Көмүр менен жагылат, печкеге күнүгө көмүр жагылат. Бул жерде электр устава нагрузка иштебейт эч кандай. Плита, электроплита сайылбайт. Печкеге от жагылат, жылуулук печке менен көмүр менен болот. Мен өзүмдүн оюм ушул печкеден, ушул моорудан чыккан жериден болушу мүмкүн. Там башыдан, ушул крышадан, моорудан чыккан болушу мүмкүн. Эгерде плитадан, электр энергиядан боло турган болгондо, бул жерде плиталар сайылып, нагрузка болгондо мен оюм кетет эле ал жерде. Ал эми жарандык коргонуу комиссиясы мектеп имараты көмүр жагылуучу буржуйка менен жылытылгандыктан кооптуу деп тапкан. Мындан улам эски имараттын ордуна жаңы мектеп куруу боюнча да билдирип келишкен. Имараттардын корпусунун ич кышы мезгилинде баягындай орусча айтканда буржуйка менен печка менен колдогу печкалар менен жылытат. Ошондуктан ал жерде окутууга кооптуу. Ошондуктан жаңы заманбап имарат куруу жагы зарыл экен деп ушул райондун комиссиясы тарабынан буга чейин дагы акт жүргүзүлгөн да. Баткен районунда жалпы 53 мектеп бар. Анын ичинен 10 мектеп өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан авариялык абалда экендиги аныкталган.